15 декабрда 7-чи эл аралык Кыргызстан кыска метраждуу фильмдер өлкөсү фестивалынын салтанаттуу жабылышы болуп өттү. 12-синен 15-ине чейин уланган кино көрсөтүүнүн натыйжасында улуттук жана эл аралык деңгээлде жактырылган кинолор тандалып, жеңүүчүлөр белгиленди. Алардын арасында улуттук конкурсунан мыкты фильм наамына Касиет Кубанычбек кызынын Оймок тасмасы татып, калыстардын жактыруусуна Мээрим Доодурбекованын Бакыт фильми ээ болду. Ал эми көрүүчүлөрдүн жактыруусуна Элгиз Турсунбек уулунун Охота фильми татыды. Саламатсыздарбы, урматтуу кино сүйүүчүлөр. Абдан толкунуп атам, абдан ишенип атам дагы деле жеңгенибизге. Мен айтам дайыма, Алланын буйругу менен, агайларымдын жардамы менен бул жерде отурган мисалы үчүн Артык агай, Стамбулбек агай, Бекболот агай, баарыңыздарга ырашчылык. Быйыл бул кинофестивалга катышуу үчүн чет элдик жана жергиликтүү кинематографисттерден катышуу үчүн 250 арыз келип түшкөн. Алардын 14-ү эл аралык конкурска тандалып, ал эми улуттук программасына 15 кыска метраждуу фильм алынган. Айта кетсек, фестиваль көз карандысыз мамлекеттердин шериктештиги астында Балтия жана Грузия өлкөлөрүнүн көрүүчүлөрү менен күйөрмандарын бир жерге топтогон фестиваль болуп эсептелет. Жыл сайын КМШ өлкөлөрүнүн гуманитардык фонду жана Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлиги менен Айтыш коомдук фонду жана кинематографисттердин союзунун колдоосу астында өтөт. Анын негиздөөчүсү режиссер, продюсер, жогорку кеңештин депутаты Садык Шернияз. Асель Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.